Бул имаратта буга чейин Бишкек шаардык саламаттыкты сактоо башкармалыгы жайгашкан эле мекеме министрликке өткөрүлгөндөн кийин ремонттолуп, ордуна балдардын адистештирилген кеңеш берүүчү бейтапканасы ачылды. Эне жана баланын ден соолугу саламаттыкты сактоо министрлигинин артыкчылыктуу багыттарынын бири. Мындан улам Бишкек шаарындагы балдарга өз убагында сапаттуу жана квалификациялуу медициналык жардамды камсыз кылуу максатында балдар бейтапканасын уюштуруу чечими кабыл алынган. Бүт бардык специалисттерди биз жерге топтоп, азыркы кезде Бишкек шаарындан, Чүй областынан ушул жерге келип балдардын бардыгы адистештирилген специализированный эң чоң бийик консультацияны ала башташат, ошондой эле дарылана башташат. Биз мамлекеттин да бюджетин эмес, саламаттык сактоонун да бюджетин алган жокпуз. Бул өзүбүздүн патриоттордун, өзүбүздүн медиктердин кошумчасы болуп, өзүбүздүн эле акчабызга кылдык. Ремонтун да кылдык, мебелин оборудованиясын да алдык, аппаратураларын да алдык. Бейтапкана башка үй бүлөлүк медицина борборлору сыяктуу иш алып барат. Дарыгерлер күн сайын саат 8:00 18 18:00 чейин кабыл алышат. Сасык тумоо сезонун эске алып, дарыгерлер ишемби жана жекшемби күндөрү да иштемекчи. Моу ушул сезон убагында биздин балдарыбыздын оорусу көбөйгөнүнө байланыштуу биз ошол моменттерде графигибизди жылдырып саат 8:00 чейин иштейли деген мүмкүнчүлүктөрүбүз болуп атат. Азыр бизде педиатрлар жетиштүү деп айта алам. Ал эми узкий специалисттерди акырындан алып атабыз, себеби биз жаңы эле ачылып атабыз. Бейтапкана 2 январдан баштап толук кандуу иштеп баштайт. Анын аркасында ооруканалардын түйшүгү азайып, балдарга сапаттуу амбулатордук жардам көрсөтүлөт деген ишеним бар. Рахат Жаныбекова, Умар Малашев, Ала-Тоо 24.